Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Орозо айында күндө тыным жок. Мынакей, азыр мен ушул Ош облусунун Кара Суу районуна караштуу бул айылдын аты кайсыл айыл эле бул? Манас айылы. Манас деген айылга келдим. Бүгүнкү куттукталуучу энебиздин баласы тосуп чыкты менин алдыман. Бери карасаңыз, кандай отурасыз, жакшы отурасызбы? Энебизди бир куттуктап, сүйүнтүп коеюн деген экенсиздер да. Ооба. Улуу Рамазан айында Ооба. сооп болсун деп, бир эстеликке калтыралы деп туруп, э? Ооба. Аты жөнүңүз ким? Атым Нуржигит. Нуржигит. Сиз канчанчы баласы болосуз? Эң чоң уулу болом. Эң чоң уулу болосуз, э? Энебиз билеби, билбейби мен келгенимди? Билет. Билеби? Кабар айтып койдук. Баары бир баягы жакшылыктын эрте кечи жок десеңиз, э? Ооба. Жүрүңүз анда, энебизди куттуктайлы, э? Мынакей, азыр ооз ачылуу да болуп калды. Ооз ачылуу болду. Мына, уже азан айтып атат. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр оозду ачып, суун ичип алып эле баштайбыз, кудай кааласа. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, азан айткан мезгилге туура келип калдык окшойт биз дагы. Ооба, азыр жакшы отурасыздарбы? Жакшы, рахмат. Оозду ачып алып эле баштай беребиз эми. Кандайсыз, эне? Ооз ачып эле. Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Кең. «Менин энем» программасын билесиз да? Ооба. Оозуңузду ачтыңызбы, ачпадыңызбы? Жок, ача элекмин. Ондо ачып алыңыздар, энебизге суу куюп алып келиңиздер. Же үйгө кирип ачайлыбы? Анда келе бериң. Сиз бери жака келе бериңиз. Иә. Ошо үй жака кире эле, коноктор бар. Жүрүң анда, ошо сиз ошол жака өтсөңүз, анан сизди коштоп туруп, анан барабыз биз аркаңыздан ээрчип турупчу. Ооба. Бисмиллахи рахмани рахим. Бүгүнкү куттукталуучу энебиз мына ушул. Урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр ушул дагы бир эненин сүйүнүчүнө сиздерди ортоктош болгону келдим кыскасычы. Эне, кандай отурасыз, жакшы отурасызбы? Жакшы, уулум. Оозду ачып алдыңызбы? Ачтым. Орозону кыйналбай тутуп атасызбы? Жок, жакшы, баардыгы жакшы. Россияда кимдериңиз бар, Россияда? Россияда кызым, күйөө балам, Медетим. Ким деген кызыңыз бар? Айпери деген. Айпери деген кызыңыз ушул менин дагы апам ушул программага татыктуу деп көптөн бери мага чалып, ушул күнү барып берүүмүн абдан суранды эле. Насип экен, мынакей, орозо айында мынакей туш келип, ошол кызыңыздын, балдарыңыздын, баардык ушу сиздин жакындарыңыздын тилектери азыр ишке ашып атат, эне. Анан бул программаны көрүп жүрөсүздөр, мисалы, билесиздер, э, ар дайым барбаган жерим жок. Мисалы, ушул улуу Рамазан айында сооп болсун деген ушул сиздин кыздарыңызга, балдарыңызга Аллахым ыраазы болсун, э, омин, омин деп коелу. Өзүңүз канча жашка чыктыңыз, эне? Мен 60ка чыктым. 60ка чыксаңыз, эч мындай окшошпойт экенсиз да. Мен жана сиз чыктыңыз го эшикке чыкканда, 60 жаштагы энени издеп жүрөт элем өзү негизичи, каякта жүрөт депчи. Бир жаш эже сыяктуу эле чыгып калды да маңдайымдачы. Ушунуңуздан жазбаңыз, э, эне. Кудай буюрса, 100гө чыгасыз деп ойлойбуз. Канча балаңыз бар, эне? Төрт уул, бир кызым бар. Беш балам Канча бар. небере, канча чебере? Чебереге Кудай буюрса, жете элекпиз. Аз калды. 14 неберем бар. 14 небереңиз бар, э? Кудай буюрса, беш балам экен, Кудайга шүгүр. Баардыгы Баардыгы аман бала эсен чакалуу, Кудайга шүгүр. үйлөрү жайланган, турмушка узаган, баардыгы өзүнүн ордун тапкандар, э? Шүгүр, шүгүр. Ушул программаны келет деп бирөө жарым айттыбы, сизге айтпадыбы? Мага айтпады эле да муну. Эч ким айтпадыбы? Жок, Сюрприз деп, э? Айтпады эле да. Чынын Ооба да. мен туюктан болуп азыр кабарып калбадымбы? Ушул сюрприз болсун деп, мына ушул Айпери Укпадым кызыңыз, эле. ушул эң жакын ушул балдарыңыз, эми анын ичинде, мисалы, неберелериңиз кошулуп кетет дегендей, баардыгы бир ооздон, бир үмүттөн ушул күндү сиздин ушул туулган күнүңүздү куттуктап, мына азыр гүл менен тортту берип жиберишкен да. Ушуну тапшырып коелу, кол чаап коебуз, э, жакшылап кылып туруп. Өмүрүңүз узун болсун. Мынакей, эң улуу баласымын, эң сулуу баласымын мен болом деп, жанатан бери мен менен ушу коорашып келаткан ушул акебиз. Бул болсо тортуңуз, мынакей. Рахмат. Аманат келди мынакей. Мынакей, аманат келди. Азыр ушул Айпери кызыңыз менен да байланыштырууга бир убакыт келип калды окшойт да. Мисалы, сиздер келип калды, мынакей. Кандай отурасыздар, жакшы отурасыздарбы? Мага бери жака каратып кармап берип туруп эле, бир аз оозду ачып алып туруп, анан баштайын дедик. Бир аз баягы тынчып калдыкпы, өзүңүздөр байкап калдыңыздар, а? Мынакей, менин маңдайымда сиздердин бейишиңиздер турат, урматтуу көрүүчүлөр. Мен болсо мына азыр байланышты те Москва калаасына сиздерге ушул Ош калаасын бириктирип туруп, ушу байланыштырайын деп атам. Азыр эми мына энебиз абдан мындай сиздердин ушундай сюрпризиңиздерге ушундай толкунданып, бир чети абдан мындай бир сүйүнүп турган чагында, жакшылап бир куттуктап алайлы, бир сагынычтуу саламдарды жолдоп дегендей гана энебизге буруп коесуз, э, жакыныраак келип үнүн. Жакшы кызым, ойлонуп кетейин. Кудайым өмүрүңөргө баракка берсин. Рахмат, кызым. Ар дайым пешенебизге бар болуңуз. Кошуналарыңыз менен, тууган уругуңуз менен баарыңыздар жагы тынч болуңуздар. Сада калбаңдар. Рахмат, кызым. Канча болду көрбөгөнүңүзгө ушул кыздарыңызды? Кызыма кыйла болуп калды кеткениме. Сагындыңызбы? Сагындым да, ошон үчүн ылагым келип атпайбы. Рахмат, кызым. Өмүрүңө баракка берсин. Тынч Азыр бол. мынау эки балдарыңыз дагы сүйлөйт. Рахмат, кызым, ойнонуп кет. Ау. Нургелди, сен. Туулган күнүңүз менен, апа! Али Рахмат, микрофонун балам. жандырып алгын. Куттуктайм, ар дайым пешенебизге бар болуңуз. Апа, майрамыңыз менен, туулган күнүңүз менен. Рахмат, уулум. Жайлап, кошуналарыңыз менен бактылуу болуп, отуруштарды кылып жүрө бериңиз, апа. Рахмат, балдарым, рахмат. Баардыгы насип экен, мына кошуналарым менен туулган күнүм бир болуп калыптыр. Сал алысыраак. Баардыгы чогуу бир болуп калыптыр. Жакшы мыйман сый үстүндө дейт, ошо туш келип калыптыр ушуларга. Быйыл күнү башкача Ырыскысы өтүп атат десеңиз, кошулуп. э? Да, туура. Рахмат, балдарым, рахмат, кызым. Баардыгыңар тынч болгула. Азыр кайсы Дайым кайсы ушул жакшы балдар, күндөрдө. кыздарыңыз менен сүйлөшүп атасыз азыр? Айпери, Айпери, Нургелди, Али. Балдарыңыз, өзүңүздүн балдарыңыз. Өзүңкү. Медет иштеби? Ошо иште окшойт да, ал машинада эле. Машинада бошобой калган. Медет дегенде балаңыз болот, э? Ал да ошол жактагы, Ал Россияда. Москвада. Москвада. А мына Нуржигит эң чоң уулум, кызыман кийинкиси. Бул азыр мени тосуп алган Ооба, балаңыз, ошол. э? Төрт уул, бир кызым бар, кудайга Кана, шүгүр. бери көрсөтүп койсоң дагы бир. Көрсөтүп Ушул койдум. азыркы ушул Москва шаарынан байланышка чыгып аткан мынакей үч энебиздин кан жанынан жаралган. Мына, Айпери айым, мынакей сиздин ушул бүгүнкү мына ушул энебиздин сүйүнүчү деп коелу, мисалы, толкундануучу, бир эсте кала турган күнүнө арналган иш чарага ошо сиздердин ушул жогоруда ошо бир тууган ушу инилериңиз менен, агаларыңыз менен жөнөткөн бул абдан эсте кала турган көз ирмем. Баардык мына ушул быйылкы жылды кошуналар менен тосуп атам, өзгөчө мына насиптеш болуп калыптыр деп атат. Мисалы үчүнчү, энебиздин ушунчалык баягы сүйүнүчү чексиз да. Сиздерге рахмат, Алла ыраазы болсун. Улуу Рамазан айында энебиз батасын берет азыр мынакей, албетте, мына көрсөтүүнүн жыйынтыгында. Ата эненин ар бир күнү майрам, э, биз үчүн. Туулган күн дегендей, алардын баардыгы биз үчүн чоң майрам. Сиздин апаңыз кандай адам? Бир сүрөттөп, бир мактаңчы, бир ушундай. Апам өтө жакшы адам. Бизди ушу даражага келтиргенге апам себепчи болгон, ушу ата энем ушу себепчи болгон. Ушу апам жакшы адам, ушу мен Ушул улуу баласы катары да, мисалы, жеткиргенге туура келбей. Башка бир туугандарыңызга караганда сиз абдан көбүрөөк билсеңиз керек энебиздин мээнетин, а кантип чоңойтtu сизди. Өтө мээнеттери көп, жаштыгымда эстейм, баарын билем. Ушу айылда ушу чарба менен жүргөнүбүздө баарыбызды алып жүргөн, ушу баары менин эсимде бар, ушу жаш кезимдеги. Адал жолго. Ооба, адал жол менен ушу. Жакшы жолго. Ооба, жакшы жолго баарыбызды багыттады, тарбиялады. Ооба. Энебизди, кудай буюрса, ажылыкка сөзсүз жөнөтөбүз. Ооба. Аллахтын үйүн көрүп келгенге сөзсүз жөнөтөбүз. Мындан кийинки белектер ошого арналса керек деп ойлойм, туурабы? Ооба. Буга чейин деле, мисалы, жылда туулган күнүн өткөзчү элеңиздер ушул күндөр, туурабы? Ооба. Быйылкысын идея кимден чыкты? Ушу эжемен. Айпери. Эжемен ошо. А кыздардан улусу Айпери айым болуп калат ошондо, мисалы, уулдардан улусу сизсиз, э? Ооба. Эми мына, урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин эң улуу баласы өзүнүн жакшынакай тилектерин билдирди. Колун кармап, жытын жыттап коебуз мынакей. Кол чаап турабыз, а калгандарыбыз эми оор келбесе. Бир уулдардан биринчи сүйүнүч тартуулаган перзентиңиз ушул да. Ооба, уулдардан эң чоң. Ошону айтам да. Чоң уулум ушу. Рахмат. Анда, урматтуу көрүүчүлөр, бир аз энебиз менен, балдар чакасы менен бир аз кобураштык. Эми кезектеп аксакалдашып туруп, ушул бүгүнкү туулган урматына келген кошуналарга, жакындарга сөз берели. Кимден баштайбыз, кана? Сиз кимсиз болосуз? Кошунасы болом, абасы болом. Гүлзат, туулган күнүң кутту болсун. Бала чагаларың менен тынч бол. Уулдун урматын, кыздын кызматын көргүн. Небере чеберелердин кызматын көр. Ушул үйлөрдө ушундай дасторкондор жазыла берсин, жакшылыктар болсун, тойлор болсун. Ошолорго бир тилектешпиз, а? Ооба, мен айтканыңыз келсин. Ошол Гүлзат эжебизди көптөн бери тааныйсыздар да, мисалы. Канча жылдан бери кошунасыздар? Көп жылдан бери болду. Келин болуп баргандан бери эле кошунабыз. Өзүңүз канчадасыз, аба? 68де. 68, 70 деп коелу, мисалы, 2 жаш кем, э? Абдан жаш көрүнөт азыркы адамдар, байкайсыздарбы? Сизге дагы ден соолук каалайбыз, рахмат сизге да. Кол чаап коебуз ушул абабыздын сөзүнө. Эми катары менен кете берелиби эми, ушу энелерибизден, э? Капа болбойсуздар, бир аз жарым саат ары бери кичине сиздерди ары бери жылдырам. Өзүңүздөрдү тааныштырып, жакшынакай каалоо тилектерди баштай Кошунасы бериңиздер. боломун. Кыйла жылдан бери кошунабыз, бирге жүрүп, бирге туруп, бирге болуп жүргөнбүз, ашташ болуп. Гүлзат, туулган күнүң менен, эки дүйнө бактылуу болгун, балдардын күнүн күчүн көргүн, ушу ак бери дагы өмүрү узун болсун ушу балдарыңын. Сени сыйлап, ушунчалык камераларды жөнөтүптүр, рахмат ошо кызыңа. Балдарыңдын күнүн күчүн көр, неберелериңдин узурун көр, ушулар менен сен бактылуусуң да, ушулар менен сен бактылуусуң, ушу өмүрүң узун болсун эми. Ушинтип эле сюрприздерди уюштуруп турса, Гүлзат эжебиз картайбайт. Эне дегенден алыспын, эже деп сүйлөйм. Себеп дегенде жаш, абдан жаш. Биз мунун туулган күнүн билбеппиз да. Муну ооз ачар десе, биз аракаликтеп келиппиз. Эки кол чөнтөккө салып эле келе берипсиздерби ошондо? Эч нерсеси жок эле. Эч нерсеси жок эле келе бериппиз да. Бирок сиздердин дубаңыздар маанилүү, э? Буга чейин деле, мисалы, көп нерсе берип жүрдүңүздөр. Чөнтөк толгозуп келет элек да. Эми банкка таштап коюңуздар эжебиздинчи. Пенсия тийген да эми. Пенсияны таштайбыз эми, кудай кааласа. Эртең таштайм деп сөз берди мына. Бул жазып алдым мунучу. Тамаша, тамаша. Бактылуу болсун эми, Россияда жүргөндөр тынч болсун. Ушу сени сыйлап, ушунчалык жөнөтүптүр, ушулар бактылуу болсун. Сен бар, олор дагы бактылуу. Эне бар, бактылуу. Азамат, сени. Эне бар, жашоо керемет да мынакей, туурабы? Ооба. Рахмат. Кол чаап коебуз энебиздин жакшынакай сөзүнө. Кийинки энебизге сөз берели. Сиз кимиси болосуз? Мен дагы коңшусу болом. Жалаң кошулар менен тосот экен да быйылкы жылы туулган күн да, эне. Кудай кааласа. Коңшусу болом, Гүлзат. Ушу Кудайым сага ден соолук берсин, узун өмүр берсин. Ушул жаштан дагы жарымын берсин, кудай кааласа. Ушу сени сыйлаган балдарың, кыздарың эсен болсун. Ушу балдардын, кыздардын, неберелердин жакшылыктардын үстүндө жүрө бер. Ушу кол коңшулар баарыбыз тынч болойлу. Жакшылыктарда эле жолугушуп жүрөйлү, элибизде тынччылык болсун, токчулук болсун. Ушул балага дагы рахмат, ушунчалык ээлеп тартып, бизди ушинтип элге көрсөткөнүнө. Сен дагы Кудайым өмүрүңдү берсин, иштериңе ийгилик берсин. Баарыбыз ушу тынччылык, токчулук, молчулукта бир жүз көрүшүп жүрө берели, э. Баарыңар тынч болгула. Рахмат. Энебиз Гүлзат эжебиз атайын сиздерди чакырды да, мына кошуналарым бар деп мынтип мактанып, даңктанып, жана кудай буюрса, мына ушул кошуналарым менен дагы ушу менин энем программасы келсин, балдары көрсүн деген мотивацияны берип атат, между прочим. Туурабы, эне? Жок, өзү жылда ушу кошуналар баардыгыбыз арапа жейбиз. А, жылда, жыл сайын. Жылда ушундай арапа жейбиз. Гүлзат эжебиздин сыртынан эле көрүнүп турат да, мындай бапылдаган, мындай шаңдуу эже экен, э, мисалы үчүн, э. Бул айылдын ушул жанагы уюштуруучусу катары десек болобу? Ооба да. Ар кандай иштерди. Туура эле айттыкпы? Туура эле айттың, ооба. Активист, ошону айтам да. Бар болуңуз. Кол чаап коебуз энелердин жакшынакай сөзүн, э. Гүлзатчы, туулган күнүңүз менен! Мына бүгүн сиздин сүйүнүчүңүздү тең бөлүп, ушул жерде чогулуп отурабыз. Сизге өмүр берсин, ден соолугуңузду берсин. Ушул төрт балаңыздын, бир кызыңыздын жакшылыктарын көрүң, эже. Ар дайым дасторконуңузда ушул жакшы салынаштар болсун, кошуналарыңыз менен. Ушул балдардын жакшы күндөрүн көрүң, неберелердин тойлорун кылың. Ушул балдарыңыз, кудай кааласа, сизди ажыга жеткизсин, ажыны көрүп келиң, жакшылыктарды көрө бериң ушу. Амин. Өзүңүз кошунасы болосуз? Мен ушул кошунасы болом. Айпериге чоң рахмат, ушул сиздин сүйүнүчүңүздү тең бөлүшүп, ушул жерде сизди куттуктап отурат. Балдарыңызга чоң рахмат, сизди сыйлап, ушундай урматтап отурушат. Ар дайым ушу үйүңүздө, ушу төрдө балдарыңыздын жакшылыктарын көрүп, күндөрүн көрүп жүрөңүз, эже. Рахмат. Кол чаап коебуз да жакшынакай сөзгө. Кийинки бир ооздон жакшы кутуп болот. Бактылуу болуң, өмүрүңүз узун болсун. Кубанычтуу күн да бул эми азыр. Ооба, туура, бактылуулук күн, туура. Эки дүйнө бактылуулукту берсин кудайым, жакшылыктар коштосун сизди, өмүрүңүз узун болсун, 100гө чыгың, балдарыңыздын, кыздарыңыздын үзүрүн көрүң. Ай, рахмат, рахмат. Кол чаап турабыз ар бир куттуктоого, ооба. Гүлзат, ушу жакшы мамилелерде өткөзүп атасыз. Ушу балдарыңыздын жакшы мемелерин көрүң, ушу ажыларга барың. Аллах таала сизге ушу. Эмне жакшы мемелерди ойлосоңуз, ошолорго жеткизсин Аллах Таала. Өмүрүңүз узун болсун. Рахмат, аба, рахмат, айтканыңыз келсин. Мына, аба. Гүлзат, өмүрүңүзгө баракка берсин. Балдарыңыздын күнүчүн, күчүн көрүң, кызыңыздын немесин көрүң, урматын көрүң. Ден соолукта болуң, а. Ассалому алейкум баарыңыздарга. Жалпы мына кирип келген орозо, ыйык күндөрдө турабыз. Ошол күндөрдүн себебинен мына ушу Гүлзат эжебиздин бүгүнкү туулган күнү экен. Баягы алыскы туугандан жакынкы коңшу дейт. Мен ушу аркадагы коңшу болобуз. Мына 33 жылдан бери мына ынтымакта, эч качан, дайыма бирдикте жүрөбүз, ушу эже сиңдидей болуп. Ушу Гүлзат эженин туулган күнү кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ушу балдарыңыздын жакшы күндөрүндө, дайыма жакшылыктарында, коңшулар дагы чогуу бирге болойлу. Ооба, ушу Айперинин дагы ушу ден соолугу чың болсун. Айперин ушу өзүмдүн сиңдимдей эле көрөмүн, себеби көз алдыбызда эле чоңойгон Айпери деле. Мына Нуржигит, Медет кайра өзүмдүн өкүл балам болот. Ушу жакшылык, кошуна жакшы болгон үчүн ушундай Туура айтасыз. Сый ынтымакта жүрөбүз да. Өзүмдүн баламдай эле көрөмүн. Кудай кааласа, ушу Нургелди, Али, баардыгынын иштерине ийгилик болсун. Ушу биринчи ушу заманыбыз тынч болсун, жакшылыктарда жүрө берели. Гүлзат, туулган күнүңүз Тынччылык болуп турса эле, ден соолук болуп турса эле, той болот тура, кудай кааласа. Кааласа. Гүлзат эжебиздин үйү тойканага айлансын деген кошуналардын тилегине. Мынау карындашым мен, Гүлзат үчөөбүз бир жерде. Бир аймакта ушул. Кайра эле кыргыз. Кайра эле шей келип калдык. Ошондо ниеттер бирге да, энергия бирге, ошон үчүн ажыраша албайсыздар чынын айткандачы. Кана, кийинки эжебизге сөз берели. Гүлзат эже, туулган күнүңүз менен. Бери карап сүйлөй бериңиз. 5ке Кийин эжебиз сизди жакындашыңыз карайт. менен. Тынч болуң, бала чакаңыздын жакшылыктарын көрүң. Рахмат, ушу балдарыңызды ушинтип орозонун күнүндө, жакшы күндөрдө отурабыз. Аллах баарыбызды эки дүйнө бактылуулукту берсин. Ошонун себеби менен Гүлзат эженин немесинде отурабыз. Гүлзат эже, эки дүйнө бактылуулукту көрүң, ажыга барың, иншаллах. Балдарыңыздын, неберелериңиздин жакшылыктарын көрүң, кудай кааласа. Айтканыңыз келсин, кол чаап коелу да, жакшынакай сөз. Мына кийинки эжебизге сөз беребиз. Гүлзат эже, туулган күнүңүз менен! Өмүрүңүз узун болсун, кыздардын кызматын, улдардын урматын көрүң. Сизге эң негизгиси ден соолук каалайм. Таштай катуу, темирдей курч ден соолукта болуң, 100гө чыгың. Мугалим окшойсуз, а чамасы, же мугалим эмеспи? Мугалимдердей сүйлөйт экен да, аябай сонун. Гүлзат эже, туулган күнүңүз менен! Аллахым өмүрүңүзгө, ден соолугуңузга, үйүңүзгө, балдарыңызга берекесин берсин. Сиз баскан жолдордо гүлдөр ачылсын, дайыма жаркырап жайнап жүрө бериң, жүзүңүздөн жылмаюу кетпесин, үйүңүздөн бакыт кетпесин. Оомин, оомин, мынакей, урматтуу көрсө, ушунчалык сиз да кошуна болосуз ошондо, катарынан кошуналар болот. Кана, кийинки эжебизге сөз берели. Гүлзат эже, туулган күнүңүз менен! Көп жашаңыз, балдарыңыз жакшы күндөрүн көрүңүз, ошо. Болдубу? Кызматын көрүңүз. Үч сүйлөм кетти, төртүнчүсүн айтып барбы эми? Баардык жакшылык тилектерди каалайбыз. Кол чаап коебуз, а, мына ушундай жакшынакай сүйлөгөн адамдардын баардыгына. Гүлзат эженин туулган күнүндө отурабыз. Мына, кошуналар, бүгүн аябай сүйүнүчүбүз чексиз. Гүлзат эже, туулган күнүңүз менен дагы бир ирет! Мен тоолорду сагынам ай, мелтиреп анда кар жатса, мээрими бийик чокудан ай, мелжиген бийик сыркатса, айланып келем күнү түн ай, ашыкты тартып тоо жака. Жанаша бассам эриткен жайлоонун көркү келишкен, жайдары мүнөз, кумар көз ай. Толук кыз болдуң, периште. Ой, азаматсың. Жайдары мүнөз, кумар көз, ай, толук кыз болдуң, периште. А мынакей, ырдын өзү сонун айтып турбайбы. Беттен сыласа, толкундайт жүрөк ансыз да. Топулар үнү угулат, ай, төгүлүн жыттап сайраган. Анчайын сыздап махаббат, ай, сен болдуң жүрөк сыздаткан. Жанаша бассам эриткен жайлоонун көркү келишкен. Жайдары мүнөз, кумар көз, ай, толук кыз болдуң, периште. Жайдары мүнөз, кумар көз, ай, толук кыз болдуң, периште. Абдан сонун, мына өзгөчө куштоо. Бар болуңуз, мынакей. Кызгалдагым, мен сенден кызганамын, кызгангандан жолуңду жүз караймын. Мени менен жүрүп сен ал менен бол менен да, махаббаттын ак жүзүн булгап, жаным. Ойлойсуңбу сен мени, ойлойсуңбу? Ойлогондо кусадар болбойсуңбу? Сагынамын мен сени, сагынамын. Сагынганда жаңгактай чагыламын. Чакыртыпсың тоюңа, бара албадым. Барган менен мен сендик боло албаймын. Каалоо айтып мен сени кыйнабаймын, тилек айтып мен сени ыйлатпаймын. Азаматсыз. Нан болсо майрам болот дегендейчи. Мынакей, азыр кошуналарыңыз келип алып, жакшынакай өзүңүздүн жайыл дасторконуңуздун четинде отуруп алып, өздөрүнүн жакшы ниеттерин билдирип атат дегендей. Анан баардыгы колунан келишинче мына агаларыбыз баш болуп ырдап беришти да. Анан эми сөзсүз программанын ортосуна келгенде ушул каармандардын өзүнүн, энелердин өздөрүнүн бир жакшынакай таберик катары калтыра турган ыры болот да, эне. Ошол ырдан бир жакшы таштаңыз. Эгер эки куплет болсо, эки куплет таштай бериңиз. Өткөн өмүр өкүнтөт, пайда барбы? Өкүнгөнгө не табар, пайда барбы? Күлкү менен, шат менен күн батырган. Күлгүн жашай, күлгүнү жаш, жалын жашай, жалыны. Коштоп коебуз, коштоп. Кайда калды, артта калды? Жылан айлак суу кечкени сайда калды. Жылгалардан көл терген кайда калды? Ишке тойбой шаң менен күн батырган. Күлгүн жашай, күлгүнү жаш, жалын жашай, жалыны жаш. Кайда калды, артта калды? Таш теритет сендеги чоктун деми. Кайсы топко алып барып коштуң мени? Кошулабыз баарыбыз. Айрылгым жок, айламы жок, айламда жок. Кош бол эми, жаштыгым, кош бол эми, жалыным. Кош бол эми. Коштошом эми. Азамат, сени бул ырлар ошол учурдун абдан бир мындай бир өтө мындай атактуу ырлар болгон ошол мезгилде. Бирок ушул эксклюзив ырлар, бул ретро ырлар азыркы күндүн деле жакшынакай ошол заманбап ырчылардын аткаруусунда ырдалып жүргөндүгүн көрүп атабыз дегендей. Ырдалган ырлар ушулар. Абдан сонун да. Бирок азыр деле ырдайт эле ушулардычы, азыркы жаштар деле ырдайт ушул ырларды. Булардын эч элдин эсинен чыкпаган ырлар экен да. Эне, ушул өзүңүз эмне иш кылдым дедиңиз, ушул балдарды чоңойтуп эрезеге жеткирүүдө эмне жумушту баштан кечирдим дедиңиз? Атасы вет врач болуп иштеди, мен үйдө эле болдум. Анан ушул жерге келгенде заводдо аппаратта иштеп жүрдүм, башка жерде иштебедим. Тирилик, үй, турмуш, жашоо үйдө эле болду. Ушу беш баланы ач койбодуңуз? Жок, эгин эктик, жыйнады, ошону менен тирилик. Кара Себетте жашообуз өттү. Бул жерге 2004 келдик балам. 2004кө чейин ошо Кара Себетте эле бала чаканы атасы экөөбүз карап багып, жакшы күндөр өттү. Эми Кудайга шүгүр, ошондой мээнет кылган экенбиз, мына ырахаты эми болуп атат. Ушунчалык миң кандай шүгүр. Балдарым шүгүрчүлүк, баардыгы кабыл чыкты, кызым баардыгы бешөө тең эле. Кудайга миң кандай шүгүр, ушу балдарды бергенине да шүгүр, ушу балдарым кабыл чыкканына шүгүр. Беш балама миң кандай шүгүр. Канча келиниңиз бар? Канча келиниңиз бар? Төрт келиним бар. Төрт келиниңиз бар. Мына аркаңызда турган келинби ошондо? Экинчи келин. Келиңиз кана. Бери карап туруп сүйлөп коюңузчу. Бүгүн апаңыздын буйругу да. Бир жакшына кылып туруп бир тилек айтып коюңуз кана. Энебиздин жанында отуруп туруп кана. Ой, сүйлөш кыйын го. Коюңуз эми бир эки ооз сөз эми. Сүйлөй бериңиз. Баарыңыздар куш келипсиздер. Орозоңуздар кабыл болсун. Апа, туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун. Ар дайым биздин төрүбүздүн көркүндө жүрө бериңиз. Ошо алыста иштеп жүргөн эжемдер, акамдар баары тынч болсун, кайнелер. Канча болду келин кызматын өтөгөнүңүзгө? Мага 15 жыл болду. 15 жылдан бери. 15 жылдан биринчи келиниңиз ушул да. 15 жыл болду. Энебиз эч картайбайт. Ошо көргөндө эле апаңыз ошол бойдон эле турабы? Эч өзгөргөн жок, а? Ошол боюнча эле. Эмне секреттери бар мунун? Секрети деле жок, жакшы. Сиздер жаман сөз сүйлөбөйсүздөр. Жок, жакшы. Жакшы чай бересиздер. Баардыгын камсыздап турасыздар. Ошон үчүн карыбайт да энебизче, Кудай кааласа. Бумеранг жашоо батасын ала бериңиздер, кайтар дүйнө. Эртең сөзсүз ушул жакшынакай болгон балдар кыздарыңыздан сөзсүз кайтат. Бар болуңуз. 15 жылдык стажы бар экен мынакей ушул үй бүлөдө. Кол чаап коебуз ушул келининачы. Келиндериңизди бир мактап бербейсизби гана бир? Сиздин келиндериңиз бир элдин келиндерине. Экинчи келиним ушу келген боюнча ушул жерде, ушул үйдө калды. Колумду алып калдым. Чоң балам бөлүнүп чыкты. Ушул жерде сизди багып атат. Сиз менен дос. Колумда ушул келин менен ушу экинчи балам калды. Калгандары бөлүнүп чыкты. Булардан ушу 4 неберем бар. Кудай буюрса 5-инчиси насип кылса жакында болот. Кудай буюрса күтүп атасыздар. Шүгүрчүлүк. Балам ушу жакында мына үйдү салгандан кийин кетти, Россияга иштеген. Азырча кичине иштеп келейин деп. Эмне азыр ушул. Бул небереңиз болуп калса да? Неберем да ушул. Экинчи баламдын кызы. Ой, Палбан. Кызы бул, а? Кызы. Апа, тууганыңыз менен көп жашаңыз, өмүрүңүз узун болсун. Балдарыңыздын кичинесинде бактылуу болуп жүрө бериңиз. Апа деп коесуз да, сиз бактыңыз да бар. Баардык апа дейт. Баардык апа дейт. Өзүнүн апасын эмне дейсиз? Өзүңүздүн апаңызды эмне дейсиз? Мама. Мама дейт. Кээ бирлер жеңе деп алып турат, тобо кылдым, тобо кылдым. Мисалы үчүн эми бул эми небере болгон үчүн эч ким жеңе дебейт эле да. Будан кийинки балдарыныкы баардыгы жеңе деп калышты апалар. Жеңе деп калышты апалар. Мыналар жеңе дегендер жеңе деп калды. Кана, дагы эмне каалайбыз? Мына сүйлө. Дагы эмне каалайбыз? 100гө чыксын, а? Көп жашасын. Көп жашасын. Сиздердин дагы тойлоруңуздарды көрсүн, а, Кудай буюрса. Кана бетинен өп, колун карап коебуз. Кол чаап коебуз калгандарыбыз. Бираз баштап колдоп дегендей. Кана мына быйтыйган неберелер экен да бул. Периштелер кана. Апа, туулган күнүңүз менен. Көп жашаң. Азамат экен да, көп сөздөрдү билет экен дагы. Мен сизди жакшы көрөм. Мен сизди жакшы көрөм. Кана барып кучактап койгучу ана энебизди. Кана кучактап койчу кана. Кол чаап койбосо мына ушундай. Ушундай неберелери бар. Энелер эч качан картайтпайт да. Мына ушундай бир ушулар бар үчүн турабы? Ушулар өк болот, мисалы, сизге бир мотивация берет дегендей. Апа, туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун. Биздин ал Бактыбызга бар болуңуз. Чоңойгондо энеңе эмне алып бересиң? Умрага жөнөтөм. Умрага кол чаап коесуң. Азамат абдан сонун суроо берди. Кана, кучактап коебуз эми, кана. Азамат умрага жөнөтөт экен ушул. Ушуну оозуна түгөрүп кой, камера. Ооба, бул эми периштенин сөзү болду да, азыр сөзсүз умрага алып барат, мисалы, Кудай буюрса. Балдарым былтыр жөнөтөбүз деди эле, мен бутум көбүрөөк ооругандан бара албай Ден соолукка байланыштуу. Былтыр билетти алган жеринен кайра отказ кылдым. Өзү алды эле билетти. Апарайын деп, мына чоң балам кошо барам деди эле. Сизге шерик болуп, э? Бутум катуу ооругандан былтыр алган билетти кайра отказ кылып койдум. Ондочу эне быйыл барасыз, Кудай буюрса. Кудай кааласа. Кудай кааласа, быйыл барасыз балам деген экөөбүз бир алдын ошо өздөрү ондай мага айтышпаптыр. Былтыр ошо сюрприз кылып ошо билет алышкан экен. Кайра отказ кылдым, айла жоктон. Ден соолук болсо кыйын экен да, басып. Кудай кааласа. Азыр ооба, ошол туура. Алла чакырса 6 мүнөттө барып жетебиз, Кудай буюрса. Кудай кааласа, ниет кылып атабыз, ниетибизде бар. Ушул жерге барабыз деп, балдар апарабыз деп атышат, шүгүрчүлүк. Эже, сюрприз жактыбы? Шүгүр, шүгүр, рахмат. Эсте калсын депчи, баардык ушул сиздин сөзүңүз, ушул сиздин ушул ырдаганыңыз, күлгөн күлкүңүз баардыгы таберик болуп, ушул үй бүлөнүн генералысыз да сизчи. Мына сиз бар үчүн да кошуналарыңыз менен. Мен бүгүнкү күнү мына кошуналарым менен келгениңерге бактылуу болуп атам. Өзүң отурганда келсе окшобойт эле да. Ушу кошуналарым Өзүңүздүкүн деле бир окшотуп коймокпуз да, бирок кошуналарыңыздын келгени абдан жакшы болду. Мен ушулар менен келгенге сыймыктанып атам. Бул дагы өзүнчө насип да карабайсызбы, ушу менденин программасына тартылганда ушу кошуналарыңыз себепчи болуп катышып калганын карасаңыз, эми бул дагы бир насип да. Кошуналарды чакырып алып чогулта албайсың. Бири оякта, бири мына бүгүн сааты чыгып иптер арапел кылып койгон экенбиз, келип калышыптыр. Азыр эми баардыгында тирилик бар да, жаз келди, тырмоо иштери башталды, башка тазалоо иштери башталды дегендей. Бирок кошуналарыңыз баягы алыскы жакындан, баягы жакынкы кошуна демекчи, кошуналарыңыз баарды бир тууган өзүңүздүн кызыңыздай болуп калыптыр да. Шүгүр, Бул жакта дос болобуз сиздер менен, тең курактагылар барсыздарбы эне эжебиз менен? Эжем болот. Мына угул азыр ырдаган кошунам, сиңдим, кодогочун сиңдим болот негизи. Илгертен эшикте кошунабыз. Мага келин келлекте ушу келин кызматын аткарып жүргөн. Мен ыраазымын. Идишими жууп, үйүмө киши келсе, үйүмү шыпырып, төшөгүмдү салып, неме, идишимди жыйнап, казанымды жууп коюп кетчү эле мен. Кол чаап коесуз, энеңиздин ыраазымын мен. Келин келлекте сиңдим келиндей кызмат кылып жүрдү. Азаматсыздар. Азыр эми эсимде, жүрөгүмдө турат жакшылыктары. Ушул да кошуначылыктын эң чоң баягы белгилери ушул да, бири бирине жакшылыкта, мисалы, жамандыкта жамандык болбой эле койсун го, мисалы, бири бирине кубат болуу, кол болуу, бут болуу жана башка, жана башка эне. Ошол эле учурда, мисалы, сиз деле жөн турбай, мисалы, ушу кошуналарга ушул бүт баардык колдон келген жардамыңызды берип келатасыз, туурабы? Эми, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей дээрлик 1 саатка жакындап калды. Гүлзат эжебиздин туулган күнүнө арналган иш чараны акылдын жетишинче, колдон келишинче тартып бүттүк. Мына москвалыктардын баардыгы өздөрүнүн куттуктоолорун билдиришти. Андан сырткары мына кошуналары, мына аталарыбыз, абаларыбыздын баардыгы кошулуп ушул сөзгө. Кыскасы, эми буну сөз менен жеткирүү мүмкүн эмес да, Гүлзат эже. Ошон үчүн мына 100 жылдыктагы юбилейиңизге келип ушинтип бакылдап сүйлөп туралы. Үйлөрүңүз тойконага айлансын, эч качан оорубаңыз. Оорусаңыз эле ушу өзүңүз тартылган ушу менден программасын көрө калсаңыз эле аяк болот. Себеп дегенде ушул программага сиз сыяктуу касиеттүү энелер батасы абдан мына ыры болону да. Өзү балам мына үйдү салгалы бери биринчи мыйман чакырып киришип ушул эле мына кошуналардын баардыгы кошуна болду. Мына үйдү быйыл салды эле. Быйыл салдыңыздар, азыр эми ушуга кирип адамдар отуруп ташкан дагы кошуналарыңыз болуп калды. Бирок үйдү салып атканда эле кошуналарыңыздар бүт кабар алып турдуңуздар. Ушул жерде мисалы тамагын берип, усталарын каралашып, жана башка, жана башка. Бар болуңуздар. Ар дайым бар. Кирген ушулар ушул жерге киргенине рахмат. Айланып кетсем. Кошуналарыңыз абдан жакшы адамдар экен да, мына эң биринчи өзүңүздүн куттуу үйүңүзгө мисалы кадам басып, жакшынакай баталарын беришип аткан чагы. Бар болуңуз. Ар дайым эч качан оорубаңыз, күлүп жүрүңүз эле, а? Программага ыраазысыздарбы? Баардыгыңыздар. Жакшы эле болдубу? Кыздар балдары жакшы эле кылып турбу? Кол чаап коебуз жакшынакай. Урматтуу көрүүчүлөр, сага дагы чоң рахмат балам. Атың ким? Өмүрзак. Өмүрзак, өмүрүң узун болсун балам, бактылуу бол. Ишиң илгери болсун, тапканың өзүңө насип кылсын, баракасын берсин, бала чакаң менен, келинчегиң менен эсен бол, уулум. Элдин кызматына жарап, рахматын алып, сүйүнүчүнүн үстүнө кошулуп жүрө бер. Мындан ары дагы дайым ушу бизге окшогон энелерди сыймыктатып, сүйүнтүп, канча элдин алкышын алып жүрө бер, балам. Ушу биринчиден ошо балдарыма, кыздарыма рахмат, экинчиден сага да чоң чоң рахмат, уулум. Алтындай убактыңы бөлүп келипсиң, ушунчалык сөзүн таштабай болуптур деп басып келгендиги үчүн сага чоң рахмат, уулум. Ишиң илгери болсун, алтын башың аман болсун, үй бүлөңдө дайым тойлор болсун, жакшы күндөр болсун. Сенин апаң эсен болсун, пешенеңе бар болсун, жакшы күндөр сага насип кылсын, уулум. Мен. Амин. Ушу окуган Куран сабаптардан пайда болгон сабаптарды бүткүл Адам алейхисаламдан бери өткөн момун мусулмандарга баштадык. Пайгамбарларга, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга баштадык. Пайгамбарыбыздын үй бүлөлөрүнө, сахабаларына, табиндерине, ошолордун катарында ушул жерде отургандардын баарынын ата бабаларына баштадык. Ошолордун катарында ушу Гүлзат тууган урук аталарына, энелерине, ушу Нуржигиттин ата энелерине, чоң ата чоң энелерине, бир өтүп кеткен бир тууган ошо баардык ата энелерине багыштадык. Ошолор кабырлары нурлуу, кабырлары жарык болсун. Ошолордун немелери, арбактары ошо Гүлзат менен Нуржигиттерден ыраазы болгон болсун. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. Амин. Ушул Айпериге дагы чоң рахмат, ушул алыс жерде жүрсө дагы апасын эстеп, ушундай жакшы сюрприздер жасап отурат. Иштери илгери болсун, күйөөсү экөө бактылуу болсун, тапкан балдарынын ушу пешенесине ар дайым эсен болуп, ушулардын жакшы күндөрүн көрсүн. Рахмат ушу Айпериге. Амин. Мен болсо сиздер менен коштошом. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Алдыдагы телефондорго чалыңыздар. Эгерде ушу Гүлзат эжебиздей апаңыздар болсо, анда аны сүйүнткөнгө, кубантканга, таң калтырганга аракет кылыңыздар. Жакшы туруңуздар. Рахмат. Кийин осуп оокат ичип алайын.